Апрель окуясы боюнча соттук териштирүү экинчи инстанцияда 2014-жылы сентябрь айында башталган. Учурда териштирүү соңуна чыгып калды. Кийинки аптада тараптардын жарыш сөзү башталат. Бүгүн болсо соттук коллегия мамлекеттик айыптоочулардын кече күнү келтирген өтүнүчүн карады. Анда прокурорлор коопсуздук комитетинин мурдагы жетекчиси Мурат Суталинов менен мурдагы мамлекеттик күзөт кызматынын башчысынын орун басары Данияр Дунгановдун баш коргоо чарасын өзгөртүп камакка алууну суранышкан. Бул эки айыпкер биринчи инстанциядагы соттун өкүмүнө ылайык 20-25 жылга эркинен ажыратылган. Бирок фемида өкүлдөрү алардын ден соолугун эске алып, экинчи соттук инстанциянын чечими чыкканга чейин үй камагында калтырып койгон. Негизи көп жылга соттолгон, кылган кылмыштары оор, камакта болуш керек. Бирок жанагы оорусунун биринчи инстанциянын соту ошону эске алып койгон да. Ошол эле жер бар да. Эки ачекей болуп турат да азыр. Маалыматтарга караганда Данияр Дунганов кант диабети жана кан тамыр оорусу менен жабыркайт. Бул илдет инсультка жана күтүүсүз өлүмгө алып келиши мүмкүн экени айтылып келет. Ал эми Мурат Суталиновдун сотко алып келген справкасына ылайык, анын онкологиялык оорусу бар. Буга чейин ал бир бөйрөгүн алдырган. Азыр болсо маалы менен химиялык терапия алып турарын айтат. Андыктан темир тор артына киргизилсе, ден соолугу кескин начарлап кетүү коркунучу бар экен. Азыр менде эки оору өрчүшүп жатат. Биз күнүгө дарыланып жатабыз. Бул жакта соттук процесс болбогон күндөрү ооруканага барабыз. Эгер Данияр экөөбүз тергөө абагында камалсак, бетон дубалдардан сыз өтүп, дарт күч алышы мүмкүн. Анын үстүнө менин башым айланып, демим кыстыгып турат. Асмам да бар. Мына эми соттук процесс бир айдан кийин жыйынтыкталат. Бир айдын ичинде эчтеке деле өзгөрүп кетпесе керек. Айырмасы деле жок. Жок дегенде бир ай болсо дагы дарыланып алалы. Судьялардын айтымында Мурат Суталинов менен Данияр Дунгановтор буга чейин соттук процессте үзгүлтүккө учуратпаптыр. Андыктан аларды камакка алууга негиз деле жок, дейт судья. Судебный коллегия не находит каких-либо достаточно веских оснований. Соттук коллегия соттолуучу Суталиновдун баш коргоо чарасын өзгөртүп, камакка алуу үчүн кескин жана жетиштүү негиздерди уккан жок. Мындан улам соттук коллегия жагдайларды эске алуу менен мамлекеттик айыптоочулардын өтүнүчүн канааттандырбайт. Соттун мындай чечимине жабырлануучу тарап деле нааразы болгон жок. Эми кийинки аптада соттук териштирүү андан ары улантылат. Экинчи инстанциянын өкүмү болжол менен 1-2 айда чыгат деп күтүлүүдө. Демек апрель окуясынын 6 жылдыгына карата кылым соту аталган бул иш жыйынтыкталары күмөн. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС.